Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына азыр ушул тайды жөнүндө силерге маалымат беребиз, туугандар. Сатууга чыкты. Буюрса, азыр ушул тай боюнча маалымат бере беребиз. Тайдын өңү, мынакей, көрүп тургандай, күрөң түстө экен. Үч буту тизеден ак, мынакей, узун кашказы менен жаныбар. Шоколадный цвет, машаллах, өтө жагымдуу цвет экен. Өңү өтө жагымдуу. Муну Шоколад деп койсо болот экен кличкасы. Кыргыз ат, туугандар, кыргыз жылкы породасы, 1 жаштан өтүп калган. Мүчө башы. Азыр тайдын арка жактарын көрсөтүп коеюн. Мынакей, сору жактар, сорулары дагы жакшы, квадрат сорудан. Буттарында шишиктери жок, ден соолуктары жайында. Мынакей, алдыңкы буттары дагы жайында. Мынакей, төш жактарын көрсөтүп коеюн. Төштөрү түз. Мынакей, төштөрү дагы кенен, туугандар. Буттары дагы таза. Кабак кашы, машаллах, өтө сонун нерсе. Тайдын баасы 80 000 долларга, 1000 доллар. Контакттарды калтырабыз, номерлерди калтырабыз, байланышка чыксаңар болот, туугандар. Соода кылып алганга береке, сатканга дагы береке. Ушу менен видео соңуна чыкты. Дареги: Аксы району, Кербен шаары.